Сол жакта турган бул, достор, кузгун. Кузгун бул каргалардын эң чоңу, жырткыч куштарга кирет. Бул зоолорго уя салат. Муну мен бакканыма примерно 8 ай болуп калды. 8 айдан бери өтө сонун көндү. А бул жактагы болсо, бул карчыга чүйлүү. Бул дагы жырткыч куштарга кирет, экөө тең жырткыч. Бирок бунун скорость өтө күчтүү, өтө бат ылдамдыкта учат, а мында ылдамдык кичине азыраак. А бирок мында акыл жагынан буга караганда күчтүүрөөк, өтө акылдуу келет. Каргалар биринчи орунда турат. Экөөнүн айырмачылыгы ошо, экөө тең эле охота кылышат, болгону мында тездик азыраак, мында тездик көбүрөөк, мында акыл көбүрөөк, мында акыл азыраак, ошол эле. Аркадагы жаңы бүткөн үйүм. Буюрса, көчүп келдик, атайын блокко деп салынган үй. Эми ушул жерде блок тартабыз. Анан, достор, дагы бир жаңылык: шеф үйлөнө бер деди. Буюрса, жакшы бир кыз чыкса, үйлөнөбүз. Ошон үчүн желающийлер, кандидаттар болсо, жаза берсеңер болот. Мощный кылып, мындай кыйкырганда учуп келип нере коно турган кыздар болсо, жазгыла. А Гриш, Гриша жыргап атат. А көптөн бери жолуга элекпиз. Наркы үйдө болчу да булчу. Толук көчүп келгенден кийин алып келем деп аткам, эми алып келдик, убакыт эми бөлүндү буга. А бул мен менен, а булам нормально көнүп калды. Жошуп, а чочубай калдың, а красавчик. Ошо, достор.